Кыргызстан Россиянын жарандары жол кырсыгына кабылды. Казакстандын Костанай областындагы жол кырсыгында башка өлкөлөрдүн 5 жараны жабыркады. Жыйынтыгында россиялык жаш үй бүлө 2 баласы менен жана 1 кыргызстандык киши жабыркады. 5 тең ооруканага жаткырылып, аталган факты боюнча сотко чейинки териштирүү иштери башталды. Аскер бөлүгүн таштап кетүүгө аракеттенген жоокер кармалды. Алабука чек ара отрядынын жоокери өзүн билемдик менен аскер бөлүгүн таштап кетип баратканда кармалды. Ал мөөнөттүү аскер кызматын өтөп жаткан. Учурда окуянын чоо жайы иликтенип жатат. Ошто 26 жаштагы келин төрөт учурунда каза болду. Маалыматка ылайык окуя 8-июнь күнү болгон. Анда Кара Суу району Папан айылынын 26 жаштагы тургуну Кош бойлуулуктун 39-жумасында ооруканага келип түшкөн. Азыркы учурда тийиштүү экспертизалар дайындалып, атайын комиссия дагы түзүлдү. Бишкекте милиция күчөтүлгөн тартипте иштей баштады. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын өздүк курамы 10-июндан тарта күчөтүлгөн тартипте иштөөгө өттү. Бул Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекет башчыларынын саммитин өткөрүүгө жана коомдук коопсуздукту камсыздоого байланыштуу болууда. Алдын алуу иштерине жалпы 800дөн ашык милиция кызматкери тартылган. Туристтерди каттай турган 2 мобилдик борбор ачылды. Жайкы сезондо ысык көлдө эс ала турчу чет элдик туристтерге ыңгайлуу шарт түзүү максатында мамлекеттик каттоо кызматы 2 мобилдик калкты тейлөө борборун ачты. Борборлордун негизги максаты чет элдик туристтерди убактылуу каттоодон өткөрүү. Мобилдик борборлор 10-июндан тарта Чолпон ата менен Боз Териде иштей баштады.